Урматту судьялар жана ушул жыйындын жалпы катышуучулары. Бүгүнкү күн кыргыз мамлекеттүүлүгү үчүн даңктуу күндөрдүн бири. Анткени бүгүн касиеттүү кыргыз эли ата-бабаларыбыздан мурасы катары саналып келген өзүнө терең философияны камтыган кыргыз маданиятынын, ала тообубуздун жана тазалыктын символу болгон ак калпак күнүн белгилеп жатат. Ошол үчүн баардыгыңыздарды ушул майрам менен куттуктап, ак тилектүү, кең пейил кыргыз эли ар дайым алдыга жылып, башынан чокудай бийик болгон ак калпагы эч качан түшпөөсүн кааламакмын. Ушундай күнгө Кыргыз Республикасынын сот системасынын кызматкерлеринин күнү туш келгени дагы символикалык көрүнүш. Себеби көздөгөн орду боюнча судья акыйкаттыкты жайылткан, кара кылды как жарган, калыс жана таза адам болууга тийиш. Азыркы учурда республикада сот адилеттигин жүзөгө ашырууда ар кандай соттук инстанцияларда 450'ден ашык судья эмгектенип келе жатат. Судьялардын иши канчалык оор жана жооптуу, маанилүү жана ардактуу экенин биз жакшы билебиз. Судьялык кызмат юридикалык кесиптин туу чокусу деп айтылып келе жатканы бекеринен эмес жана аны тандалган татыктуу гана адамдар ээлеши керек. Андыктан урматтуу судьялар, мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, сиздерди жана жалпы Кыргыз Республикасынын сот системасынын кызматкерлерин кесиптик майрамыңар менен куттуктап, Алла Таала бардыгыңарга ыйман, кут береке, бакыт жашоо жана мантияңарда эч качан так түшпөй булганбасын тилейт элем. Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, ант берүү аземинде Кыргызстан мыйзам жоболору урматталган жана кынтыксыз аткарылган темирдей тартипке, экономикалык жана саясий реформалардын жоопкерчилигин көтөргөн, ошол жоопкерчилиги үчүн калың элдин алдында жооп бере алгыдай бийлик системасына муктаж деп айттым эле. Андай системаны куруу мамлекеттик башка бийлик бутактарынан көз карандысыз, күчтүү жана ачык айкын сот бийлигин түзүү менен түздөн түз байланышат. Ал эми биздин сот системасынын азыркы абалы жана аброю эч кимге сыр эмес, мурда болуп көрбөгөндөй өтө төмөн деңгээлге түшүп кеткен. Буга биринчиден судьялар өздөрүңөр күнөөлөсүздөр. Ошондуктан урматтуу судьялар, бүгүн мен соттордун айланасында түзүлгөн жакшы эмес кырдаалды жеңүү, судьялар менен байланышкан терс көрүнүштөрдү жоюу, жалпы системаны туңгуюктан чыгарып алдыга жылдыруу жана судьялардын көз карандысыздыгын бекемдөө жолдору тууралуу сиздер менен бетме-бет ачык сүйлөшкөнү келдим. Албетте бул сөздөр кесиптик майрам күнү анчалык деле жагымдуу эмес болушу мүмкүн, бирок тандап олтурууга убакыт жок. Элдин үмүтү менен ишеничин актоого мезгил келип жетти жана көптөн бери чогулуп келген көйгөйлөрдү тезинен биргеликте жапа тырмак чечүүгө милдеттүүбүз. Болбосо тарых бизди кечирбейт. Өзүңүздөргө маалым болгондой, буюрса жакынкы арада жаңы конституция кабыл алынып, мамлекетибизде конституциялык чоң реформалар ишке ашырыла баштайт. Алардын алкагында соттук укуктук реформа боюнча дагы алгылыктуу иштер кечиктирилгис шартта аткарылууга жатат. Себеби өзүнүн чечимдери менен соттор жашоонун бардык жактарында таасир этет жана биз декларативдүү түрдө эмес, реалдуу түрдө сот тутумунун өнүгүүсүнө зарыл болгон институционалдык жана укуктук ченемдик негиздерди түзүп беришибиз керек. Биздин мамлекеттүүлүгүбүздүн тарыхый тажрыйбасына көз салып көрсөк, соттордун иш аракеттеринин сапаты менен мамлекетибиздеги коомдук саясий стабилдүүлүк жана коомдук тартип ар дайым байланышта болуп келген. Сот бул миңдеген адамдардын тагдырлары чечилип жаткан өзгөчө маанидеги мамлекеттик институт болгон соң, сот каталарды кетирбөө, текеберлик менен коррупциялык көрүнүштөргө жол бербөө жана алар менен чындап күрөшүү өтө зарыл. Анткени соттун калыстыгына, иш билгисине, адилеттүүлүгүнө көлөкө түшүрө турган аракеттерди жасоо, судьялардын жүрүм турумунун этикалык нормаларын бузуу жана башка ушундай терс көрүнүштөр жеке судьянын гана аброюна шек келтирбестен, жалпы мамлекеттин беделине дагы шек келтирет. Сот улуттар аралык макулдашууну,
жарандык тынчтыкты жана Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөөдө маанилүү курал болуп саналат. Ал эми мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей деген конституциялык принциптин шартсыз сакталышы соттордун иш аракеттеринен түздөн түз көз каранды. Соттор менчиктин бардык түрлөрүнүн, жарандардын, ишкерлеринин, субъектилеринин жана юридикалык жактардын укуктары менен мыйзамдуу кызыкчылыктарын эффективдүү корголушун камсыз кылуу милдеттүү болсо, бизде чынында иш жүзүндө башкача болуп турат. Улуттук сот адилеттигинин тарыхында биздин Фемиданын таразасына түшүп калган адамдын тагдыры укмуштуудай кокустуктарга дуушар болуп калган көптөгөн учурлар бар. Кыргыз сот адилеттигинин жаргылчагына түшүп, андан реалдуу түрдө чыгып кетүү бул чындыктан жомокко кирген кесе. Муну мен ошол жаргылчактан бүт оорчулуктарын өзүмдүн жон терим менен сезип башымдан өткөргөн адам катары айталам. Буга дагы бир мисал катарында мурунку жана 2020 жылдын октябрындагы элдик толкундоолорду келтирсе болот. Анткени алдамчылык менен фальсификация жолу менен чыгарылган шайлоонун жыйынтыктары болобу же мамлекеттик алардын ичинде сот органдарынын чечимдери болобу, жалпы кыргыз элибиз андайларды кабыл албай дайыма каршы чыгып келген. Ошондуктан бүгүн 30 жылдан бери ар кандай соттук укуктук реформалар жасалып келсе дагы биздин сот жана укук коргоо системаларыбыз өздөрүнүн эң негизи болгон мыйзамдуулукту сактоо жана бузулган укуктарды калыбына келтирүү милдеттерин так аткарбай келет деп биз ачык айтышыбыз керек. Ошондой эле эл аралык коомчулук, сырткы жана ички инвесторлор республиканын укуктук системасын менчикти жана бузулган укуктарды толук кандуу коргоп бере албаган система катарында кабыл алганын биз мойнубузга алышыбыз керек. Урматтуу судьялар, эми коомдук аң сезимде укук коргоо жана сот тутумдарына карата терс мамилени жараткан сот адилеттигинин актуалдуу көйгөйлөрүнө тереңирээк токтоло кетейин. Азыркы учурда укук коргоо жана сот тутумдарында шашылыш чечилүүгө тийиш болгон көптөгөн олуттуу маселелер топтолуп турат. Алардын негизгиси болуп соттук укуктук адилетсиздик саналат. Коомубузда бекеринен эмнеге судьялар оор кылмыштар үчүн айыпталган коррупционерлерди, кылмыштуу топтордун мүчөлөрүн камакка албастан аларга карата жеңил жазаларды тандап алат, ошол эле учурда муктаж болуп айласыздан дары урдап алган байкуш бирөөнү болсо түрмөгө олтургузуп камап салат деген объективдүү суроо туулбай койбойт. Сот адилеттигинин иштерине коомдун мындай терең көңүл буруусу таң калыштуу эмес болуш керек. Себеби сот бийлигинде болгон көйгөйлөр түз же кыйыр түрүндө коомдогу бардык саясий, экономикалык, социалдык аймактарындагы камтышат. Андыктан улуттук сот тутуму дагы эле жарандардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын толук кандуу коргоп келбегенин, укуктарын мыйзамдуу түрдө калыбына келтирүү боюнча аракет жасаган көптөгөн адамдар менен ишкерлер үчүн тез, туура жана адилеттүү сот катарында боло албаганын моюнга алуу керек. Атамекендик сот тутуму турмуштан калып, практикада саясий жана социалдык экономикалык реформаларды өткөрүүдө аз салым кошуп келгени айдан ачык. Анын натыйжасында жарандардын, ишкерлердин, субъектилеринин укуктары менен кызыкчылыктары бузулуп, инвестициялык климат начарлап, мамлекеттик бийликтин кадыр баркына шек келтирилип жатат. Ошого байланыштуу сот бийлигинин көйгөйлөрү укуктук гана эмес, саясий мүнөзгө дагы ээ. Аталган маселелер жыйынтыгында жарандарда, ишкердик субъектилеринде жана жалпы коомдо сотторго карата ишенбестик синдромунун пайда болушуна алып келди. Буга чейинки судьялардын статусун бекемдөө боюнча көрүлгөн чаралар сот адилеттигин жүзөгө ашыруу сапаты менен маданиятына таасир этпей, коомдо сот корпусу көз карандысыз принцибин өзгөчө, тактап айтканда ар кимден жана баарынан, анын ичинде мыйзамдардан дагы көз карандысыз катарында кабыл алынгандыгы жөнүндө пикирлер пайда болду. Анткени чынын айтканда айрым судьялар ошол көз карандысыздыкты туура эмес, өздөрү үчүн болгон жеке жоопкерчиликсиздик жана жазасыздык катарында кабыл алышкан. Шайлоо убагында Кыргызстандын бардык булуң-буруштарында болуп келип, мен ал жөнүндө карапайым калктын оозунан көп жолу уктум. Буга акыркы учурда күндөн-күнгө көбөйүп, президенттин жана
prezidenttin aparatının namına tınımsız düşüp jatkan arızdar dağı dalil. Эми ошол жарандардын кайрылууларын талдап көрсөк, алар көбүнчөсү судьялардын орой мамилелерине, өзүн билемдик аракеттерине, кесипкөйлүк эместигине, иштерди кароодогу волокиталарына, сот адилеттигин жүзөгө ашырууда кетирилип жаткан процессуалдык нормалардын бузулууларына жана башка терс көрүнүштөргө карата жазылат. Албетте, мамлекет жарандык коомдо эле соттордон өз милдеттерин так аткаруусун талап кылууга акылуу. Ошонун менен бирге ал зарыл болгон учурларда судьянын бийик статусуна шек келтиргендерге сот адилеттигин ишке ашыруу статусунан ажыратууга чейинки мыйзамда каралган жоопкерчилик чараларын колдонууга тийиш. Урматтуу судьялар, азыркы сот адилеттигинин жүзөгө ашыруу механизминин абалы жана сот иштериндеги негативдүү тенденциялар жыйынтыгында Кыргызстандын жалпы улуттук коопсуздугуна залал келтирип жаткандыгын белгилеп кетем. Анткени укук жана сот системалары